بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. Урматту жана сүйүктүү көрөрман. Адаттагыдай эле сахабалар өмүр баяны сабагыбызды баштап отурабыз. Бүгүнкү биз сөз кыла турган улуу сахаба Абдуллах ибн Умми Мактум. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын азанчыларынын бири болгон Абдуллах ибн Умми Мактум. Муфассирлер те кыяматка чейин күн менен түн жаңыланып бирде түн бирде күн боло берсе ошо кыяматка чейин дайым момун мусулмандардын жүрөгүндө жат тилинде окулуп тура турган 16 аятты бул киши жөнүндө Аллах Таала атайын түшүргөн деп макташат. Жети кат асмандын үстүнөн пайгамбарыбыздын жемеленишине себепчи болгон бул улуу сахаба ким өзү? Же пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жүрөгүнө Жабраил периштенин атайын кабар алып келиши бул кишинин жөнүндө. Бул ким өзү? Бул албетте Абдуллах ибн Умми Мактум пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын муэззини, азанчысы. Абдуллах ибн Умми Мактум өзү меккелик Курайш урусунан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга туган чылыгы бар. Анткени муминдердин энеси деп аталган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын эң биринчи сүйүктүү жубайы Хадижа энебиздин таекесинин баласы. Ал эми Абдулланын атасынын аты Кайс, чоң атасынын аты Зайда. Апасынын аты Атика, ал эми таятасынын аты Абдулла. Абдуллах ибн Умми Мактум бул Умми Мактум. Абдуллах ибн Умми Мактум Умми Мактум деп аталып калышына себеп, сокурдун энеси деп аталып калышына себеби апасы аны сокур төрөгөн. Ошол себептен апасына берилген нам сокурдун апасы деген нам менен таанымал болгон. Бул Абдуллах ибн Умми Мактум Мекке шаарында алгачкы жер бетине мээрим жамгыры катары себелеп жааган алгачкы аяттарда эле кабардар болгон. Аллах Таала Абдуллах ибн Умми Мактумдун көйдөнүн көкүрөгүн ыйманга кенен ачып, анын алгачкы исламга киргендердин катарына кошулуп калгандыгы. Абдуллах ибн Умми Мактум Меккеде мусулмандарга көрсөткөн Курайш мушриктеринин запкысынан куржалак калган жок. Албетте кыйналды. Кыйналганда да кантип кыйналды? Аябай запкысын чекти. Бирок кээ бир адамдар кошкоп жалакайлык кылып кабыл алган ислам динин чана түшүп мурдагы ата болор сыйынып келген айкелди кучактап качкан жок. Ал жерге кагылган казык сымал катуу туруп курбандыгы менен бекемдиги менен акыл жана зиректиги менен аябай бекем турду. Курайш мушриктери жаңыдан динге кирип аткан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сахабаларына болуп көрбөгөндөй кыйынчылыктарды көрсөттү. Бирок алардын көрсөткөн кыйынчылыгынын бирөөсү дагы Абдуллах ибн Умми Мактумдун канатын кайрыган жок. Жана анын багытын бура да алган жок. Тескерисинче алар канчалык запкы көрсөтсө, Абдуллах ибн Умми Мактум Аллах динине болгон бекемдиги, Аллахтын китебине болгон жакындыгы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга болгон умтулуусу барган сайын күчөй берди. А пайгамбарыбызга болгон умтулуусу, Аллахтын китеби болгон Куранга болгон умтулуусу, ач көздүгү жана кызыгуусу эмнеси менен эле? Эмнеси менен? Абдуллах ибн Умми Мактум жашоосунда кичинекей эле бир минут же көз ирмемдерди бош көрүп кала турган болсо дароо пайгамбардын алдына келип, я Расулалла, сизге жаңыдан түшүп аткан аяттарды дароо мага окуп бере коюңчу, мен жаттап ала коеюн деп ач көздөнүп умтулуп турчу. Бош убактысы болду деги чекте ал пайгамбардын жанында болчу. Кээде керек болсо бош убактыларын пайдалана албаган жана башка нерселерге сарптаган сахабалардын бош убактысындагы ал пайгамбардан пайдаланып Куран жаттап алчу. Ошондой учурлардын биринде тагырагы Мекке мушриктери, Мекке төбөл, мушрик төбөлдөрү
мусулмандарга, пайгамбарыбызга жана пайгамбардын сахабаларына заткысын, кыйноосун күчөйтүп токтотпой кайра карама-каршылыгын үйдүрөтүп аткан учурда бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам алардын исламга киришин аябай ынтызарлык менен күтүп жана өзү дагы эңсеп каалады. Бир күнү пайгамбарыбыз ошол Мекке мушрик төбөлдөрү болуп эсептелген Рабиа уулу Утба, бир тууганы Рабиа уулу Шайба, Амир ибни Хишам, Хишамдын уулу Амир, биз аны Абу Жахил деп тааныйбыз. Умайя ибн Халаф, Халафтын уулу Умайя, Ал-Валид ибн Мугира, Мугиранын уулу Валид, бул дегени Аллахтын кылычы деп эсептелген Халиддин атасы. Буларга жолукту. Буларга жолугардан максат алар менен бир пикирге келип, алар менен сөз сүйлөшүп отуруп, ийри отуруп, түз кеңешип, же болсо уй мүйүз тартып отуруп сүйлөшүүнү каалап, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам алардын динге кирип калышын эңседи. Алар эле динге кирип кала турган болсо, алардан запкы көргөн сахабалар бир аз болсо тынчтыкта жашап калабы эле деген үмүт менен аларга маңдай тескери отурууга мажбур болду. Ошол учурда куду ушул сүйлөшүү эми башталып аткан учурда Абдуллах ибн Умму Мактум дагы пайгамбарга кайсыл аят түшүп калды экен. Мен биринчи болуп жаттай калайын деп пайгамбарга келди дагы. Пайгамбарга: "Я Расулла, аллимни мимма аллямака Аллах." Эй Аллахтын элчиси, Аллах үйрөткөн нерселерден мага үйрөтө салыңчы. Мен жаттап ала коёюнчу биринчилерден болуп деп кайра-кайра пайгамбардын оңуна солуна өтүп ызычуу болуп атты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам кабагын бүркүп, бешенесин тырыштырып, жактырбагансып, ушундай учурда дагы Абдуллах ибн Мактум буткорлошосун дегендей кылып, бир аз ушул жерде туруп тургун деп бурулуп, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Курайш урууларынан болгон бул Курайш мушриктеринин төбөлдөрү менен сүйлөшкөнгө каманып калды. А пайгамбардын алар менен сүйлөшүүсүнө кызыгып атканы, алар динге кирип калса, дин дагы өркүндөй бөлө, анткени булар жетекчилер да деди. Качан гана алар менен сүйлөшүп, майнап чыкпагандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эми үйүнө жана үй бүлөсүнө кирүүгө камынып атканда Аллах Таала пайгамбардын көзүн асманга бир көтөрүп туруп, башын катуу бүрү катуу сылагансыды. Ошол учурда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам токтоп калды. Ал учурда Курандагы Абаса сүрөсүнүн 16 аяты түштү. Астагфиру билля. Абаса ва тавалла. Анжаахул а'ма. Бир сокур өзүнө эң зарыл болуп, керектүү нерсени сураган учурда жүзүн тырыштырып бурулдуң да, жүзүңдү тырыштырып. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. Сен билбейсиң да, ал тазаланайын, тазарайын деп, ахиретке камылга кылайын деп келбеди беле ал сокур. أَوْ يَذَّكَّرُ فَتَنْفَعَهُ الذِّكْرَى. Же бир эскерме алайын, ушул алган эскермем мага келечек жашоомдо жана кыяматта пайдасын берер беле деген үмүт менен келбеди беле. Амма мен истагна фа анта лаху тасадда. Ал эми сен болсо өзүнүн байлыгы менен маашырланып текебердегенге улам бетурой чыгып сүйлөшкүн келди. Ва ма алейка алла язакка. Өз байлыгы менен маашырланып текебердегендин тазарбай койгондугуна сен ичиң кыжалат болуп эле койсун. Ал тазарбайт баары бир. Ал исламга кирбейт деди Аллах. Ва амма ман жаака яса ва хуа яхша. Алеми сагат алыстан сокур болсо да таягы менен таянып келип, Аллахтан коркуп, мага Аллах түшүргөн аяттарды окуй салыңчы, мен да жаттап алайын деп келбеди беле. Фа анта анху талаха. Сен андан бир аз обочолонуп көңүлүңдү бурбай тескери карадың да. Кәлла иннаха тазкира. Жок, эсте. Бул мен түшүрүп аткан нерсе, бул эскертме бул. Куран. Фаман шаа закира. Ким кааласа, ахиретине камылга кылгысы келсе, ал эскерме алат бул Курандан. Фи сухуфин мукаррама.
Бұл Құран аябай таза биік барақтарда. Марфуатин мутахара. Аябай көтерілген таза жерде. Би айди сафаратин кирамин барара. Ардақту періштелердің қолында. Деп Аллах Тағала ұшыл 16 аят түшірді. 16 аят. Бұл 16 аят қиямат болғанға чейін әрбір хафиздің, әрбір Құран оқушының жүрегінде сақталу және тілінде оқылып тұрады. Үшінтіп Аллах пайғамбарымызды біраз жемелеп қойғаннан кейін, бұл аят түшкеннен кейін пайғамбары саллаллаху алейхи ва салламдың Абдуллах ибн Умми Мактумға аның мінезі өзгерді. Мәмілесі өзгерді. Абдуллах ибн Умми Мактум бір жерге отырып қалса пайғамбар Қой, орнынан тұрып, менің жанымда кел, жаныма кел деп, аның алабалығын, денсаулығын сұрай тұрған болды. Абдуллах ибн Умми Мактумның мұқтаждығын бүтіріп әре тұрған болды. Емнеге? Таңғалысыз жоқ. Анкені, жеті қат асманның үстінен Аллах тағала Абдуллах ибн Умми Мактумды даңазалап, пайғамбарды біраз жемеледі. Кейбір риуаяттарда Абдуллах ибн Умми Мактумды арқасына келіп, құшақтап тұрып, Раббима мені жемелеткен, Аллахыма мені жемелеткен ұшыл да, деп тамашалап, гүліп, айвай көңілін көтеріп көйтеді. Ошентіп, Құрайш ұрысының пайғамбарымызға, және пайғамбарымызға иман келтірген сахабаларға, динге кіргендерге, Құрайш ұрысының запқысы күшегеннен күшей бергендігіне байланышты, Аллах тағала мұсылмандарға өз дини менен мекенін таштап хиджрат қылуға рұқсат берді. Ошентіп, мекенін таштап, гиндік қан тамған жерін таштап, дин менен жашаймын деп Меккеден хиджрат қылып шығып кеткен сахабалардың ішінде біріншілерден болып Мусаб ибн Умайр мен Абдуллах ибн Умми Мактум алғашқылардан болып Мадина шаһарына көшіп келді. Алеку Ясрибке жетіп келіші менен Абдуллах ибн Умми Мактум досы Мусаб ибн Умайр мен Ясрибте тағырағы Мадинада ел аралап дағват қылды. Құран оқып беришчу және аларға Құран, аларды Құран оқытушчу және Аллаһтың дініне шақырып киргизишчү. Качан гана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мадинага келгенде Абдуллах ибн Умми Мактум менен Хазрат Билалды өзүнө азанчы кылып, мусулмандардын намазына жар салып, жария салып чакырчу кылып дайындады. 5 вакыт намаз калбетте. Бүлүкү адамдарды жакшы иштер, жакшы ишке, кеңешмеге, намазга, жихадка азан менен чакырышчу. Кейде Билал азан айтса, Абдуллах ибн Умми Мактум намазға иқамат айтшу. Ал эми кейде Абдуллах ибн Умми Мактум азан айтса, Хазрат Билал иқама айтшу. Билал менен Абдуллах ибн Умми Мактумдун Рамаданда өзгөчө абалы бар эле. Башкача абалы эле булардын. Анткени мусулмандар экөөнүн биринин азаны менен сухурга турса, экинчисинин азаны менен сухурду токтотушчу. Таңғалыштысы Хазрат Билал түн бір оқымда азан айтып, сухурға тұрғыла, тезірек сухурды жеп қалғыла десе, Абдуллах ибн Умми Мактум азан айтып, сухурды тоқтатқыла деген белгі бергені. Бірақ таңғалыштысы екі көзі соқыр болған Абдуллах ибн Умми Мактум сухурды тоқтатқыла дегенде бір да жолы таңға өткеріп жүрген емес. Ошентип Абдуллах ибн Умми Мактумга пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын сыйырматы ушунчалык чоң болду дейсиз. Керек болсо 10дон ашык жолу пайгамбар сапарга чыкканда Абдуллах ибн Умми Мактумду Мадинага өзүнүн орун басары кылып, керек болсо пайгамбарыбыз Меккени кайра мусулмандардын колуна алуу максатта Меккеге чыкканда дагы Абдуллах ибн Умми Мактум пайгамбардын орунда Мадинада кадимкидей имам болуп калып калган. Бирок Бадр согушу аяктарын менен эле Аллах Таала Куранда пайгамбарыбызга жихадка чыккандардын кадыр баркын көтөрүш үчүн үйүндө себепсиз отуруп калгандардын кадыр баркынан жихадка чыккандардын кадыр баркы жогору экендигин баяндаган аят түшүрдү. Ал эми үйүндө себепсиз отуруп калгандарды дагы шыктандыруу үчүн аят түшүрдү. Бұл аят Абдуллах ибн Умми Мактумға аябай қату тасир етіп,
Мындай сыйурматтан мен куржалак каламбы деп кыжалат болуп, анан пайгамбарга келип: "Эй Аллахтын элчиси, эгер жихатка чыкканга алым жетсе, бармакмын да. Көрбөйсүзбү, эки көзүм сокурда кантип чыгам?" деп өзүнчө кобуранып, үйүнө келип ыйлап: "Я Раббим, эй жараткан Алла, менин абалымды сен өзүң билип турасың, мени ушинтип жараттың да. Менин абалымды дагы эске алып туруп, сен бир аят түшүрөсүң. Түшүргүн" деп ыйлай берди. Эми бул жерден пайгамбарудан вахий жазган Зайд ибн Сабиттин сөзүнө кулак салыңыз. Мен бир күнү пайгамбардын жанында отурат элем. Пайгамбардын буту менин бир бутумдун үстүндө эле. Пайгамбар бутун сунуп отурган. Мен да бутумду сунсам, пайгамбар менин бутумдун үстүнө бутун сунуп коюп отурат эле. Экөөбүз сүйлөшүп отурганбыз. Бир учурда пайгамбар мага сүйлөп атып тым болуп калды. Пайгамбарды негедир кара тер басты. Анын бутунун салмагы менин бутумдун сөөктөрүн сындыра жаздады. Ушунчалык салмактуу болуп кетти. Заматта кайра жанагы салмак жоголуп, пайгамбардын өңү кадимкидей мурдагы абалына келди. Пайгамбар кара терге чөмүлгөн. Пайгамбар мага: "Зайд, тезинен жаз, мага аят түштү" деди. Ал аят кайсы эле? Астагфирулла. Ниса сүрөсүнүн 95-чи аяты, астагфирулла. لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله صدق الله العظيم الله жолунда жихад кылгандар менен момундардын арасында отуруп калгандардын даражасы бирдей эмес да деп жаздыртты. Ошол учурда Абдулла ибн Мактум келип калган. Пайгамбардын бул айтып аткан сөзүн угуп Абдулла ибн Мактум үрөйү учуп кете жаздады. "Я Расулалла, алы жетпегендерчи, чамасы жетпегендер жихадка кандып чыгат? Мен сыяктуу мунжу, майып себептүүлөрчү? Алар жөнүндө Аллах Таала аят түшүрбөдүбү?" деп ал сөзүн бүтүп бүтө элек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дагы мурдагы абалга түшүп, пайгамбарды кара тери басып, бутунун салмагы дагы бир жол менен бутумду оорутуп салмактуу болду. Бир аздан кийин ал салмактагы кетип пайгамбар чөмүлгөн кара тер дароо жоголуп өзүнө келди. Пайгамбар: "Зайд, жазганыңды оку" деди. Мен мурдагыдай: "Ла йаставил каидуна минал муъминина вал мужахидуна фи сабилиллах" Аллах жолунда жихад кылгандар үйүндө себепсиз отуруп калган мумундар алардын даражасы бирдей эмес да деп окусам пайгамбар уктуп ортосуна жазган: "Гайру ули дарар, гайру ули дарар" себепсиз. Себепсиз дегени себеп менен калгандары да. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم صدق الله العظيم öz mal mülkü менен öz canı менен Allah'tın yoluna cihatka çıkkanların derecesi менен sebepsiz жихадка чыкпай койгондордун жөн эле жалколонуп барбайм деп жалгандан шылтоо айтып отуруп алгандардын даражасы таптакыр бөлөк. Алар даража ала албайт себепсиз жалган шылтоо менен калгандар дегенде Абдулла ибн Мактум сүйүнүп кетти. Жети кат асмандын үстүнөн Аллах Таала: "Абдулла ибн Мактумду сен себептүүсүң, сен булардын катарына кошулбайсың" деп анын көңүлүн көтөрдү. Ошентсе деле Абдулла ибн Мактум жихаттын сообу таптакыр башкача экен деп бул аят түшкөндөн баштап ал өзүнө өзү ушунчалык бир тапшырма коюп алды дейсиз. Сөзсүз түрдө мен жихатка чыгышым керек деп өзүнө өзү бир тапшырма койду. Анткени улуу инсан улуу нерселер менен гана канааттанат эмеспи? Ошол күндөн баштап бир жихат менсиз өтүп кетпесе экен, ушул салгылашуу менсиз өтүп кетпесе экен деп жүрүп акыры мусулман жоокерлерине келип: "Мени алып алгыла, менин да силерге бир пайдам тиет, мага желекти берип койгула, мени катардын эң алдына коюп койгула,
маңдайымданбы, оң солумданбы, аркамданбы качырып келе жаткан душманды көрбөсөм, коркпойм да. Коркпогондон кийин демек желекти жыгытпаймын, качып кетпеймин. Желектин тургандыгы мусулман жоокерлеринин бар экендигинен кабар берет деп ушинтип ал жихатка да чыкты. Хазрат Умар халифачылык учурунда хижраттын 14-нчү жылында Хазрат Умар Перс падышасы менен катуу салгылашууга бел байрады. Анткени алардын кудайсыздык менен жашап келе жаткандагы өлкөсүн түп тамыры менен жоготуп ал жерге ислам жана ыймандын желегин саюуну көздөдү. Анан Хазрат Умар жар салды. Курал жарак кармаганга, ат мин алганга жана жетелегенге туура пикири менен кеңеш бере алган инсан эле боло турган болсо, эч кимиси калбай менин алдыма жыйылсын деген жар салды. Анын салган жарыясын уккан эл кокту колоттон, жылгалардан, дөңсөөлөрдөн тегиздиктерде жашагандардын бүт бардыгы келип заматта алдына жыйылды. Ошентип бул армиянын башына Саад ибн Аби Ваккасты жетекчи кылып алар менен кош айтышып, Хазрат Умар Мадинада кала берди. Ушул чыгып аткан армиянын ичинде эки көзү сокур болсо дагы Абдуллах ибн Умми Мактум бар болчу. Душман армиясы менен беттеше турган уруш майданына келип тизилишкенде Абдуллах ибн Умми Мактум кадимкидей жыттуу нерселерин севинип темирден болгон соот кийимин кийинип, мусулмандардын желегин бийик көтөрүп, аны сактоого жана анын алдында шейит болууга Аллахка өз ичинен убада берди. Согуш 3 күн 3 түн болду. Согуш оту чаңы буруксуп асманга көтөрүлүп 3-чү күн дегенде жеңүү тарап мусулмандарга болду. Ошол учурда кылымдар бою кудайсыздык менен өкүм сүргөн кудайсыздык өлкө түп тамырынан бери жоголуп, ал жерге исламдын, ыймандын желеги сайылды. Бирок бул жеңиш жүздөгөн шейиттердин каны, эң баалуу күчү, убагы менен жетилди. Ошондой болгон шейиттердин арасында мусулмандардын желегин бекем кучактаган боюнча денесинде бир канча кылыч жана найзанын сайган кескен жерлери менен жерде өз канына сулап жаткан Абдуллах ибн Умми Мактум да бар эле. Ошентип ал Аллах жолунда шейит кете берди. Сүйүктүү бир дуган, ал исламга биринчи киргенмин да. Анан мен алгачылардан болуп Маккадан Мадинага көчкөн инсанмын. А бирок мен сокурмун да деп ал отуруп алган жери жок. Исламда сиз намаз окуйсузбу? Куран жаттаганды билесизби? Анда бу сапар Абдуллах ибн Умми Мактумдун өмүр баянына ала турган сабагыңыз, бир нерсени, бир хадисти билдиңизби, аны сөз түрдө жеткиргенге аракет кылың. Сиз эч качан Абдуллах ибн Умми Мактумга окшоп, мен сокурмун же мен мунжумун деп отуруп калбастан, дайыма алдыга умтулуп, аракет кылып, динге кызмат кылышыңызга мен ишенем жана тилектешмин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. وبركاته